Коронавирус бул күндө каптоодо бүткүл дүйнөнү. Кудайга шүгүр, а бирок биздин мамлекетке кирбеди. Суу көрүп, өтүк чечпестен биздин соодагөрлөр дүрбөдү. Туура эмес болду. Кичине азык түлүк оокатты кымбаттатып ийгени, жабылат мектеп, окуу деп жогору жак сүйлөдү. Ушул кезде көптөрдүн унга толду үйлөрү. Ун катып кымбаттаткандар жоопко тартылат дешип, өкмөт да үндөдү. Соодагер сатыкчылардын бузулуптур дилдери. Бир айыл ачка калганда чиркин бир мерген бакчуң илгери. Бир ууч эле кыргызбыз, бирткеле жарык жылдызбыз. Бирибизге бирибиз жөлөк таяк кылалы, биримдикте болушуп, бир чуңкурдан чыгалы. Ызы чууга алдырбай, ыдырашып кайгырбай, бөлгүчтүн шамын жандырбай, бөлөк элди таң кылбай, кудайга колду суналы, жокторго барды берели, бир нандың эки бөлөлү. Май, күрүч, унду катпастан, кымбаттатып сатпастан, сыноого бирдей көнөлү. Сенде жок болсо, менде бар, менде жок болсо, сенде бар, бизде жогу элде бар. Сактасаң, сактайт кудайым. Сактаналы баарыбыз, каршы туруп вируска аттаналы баарыбыз, карантиндик кызматты аткаралы баарыбыз. Ызы чууга алдырып сынбасын кыргыз шагыңыз. Күн түшкөндө кыргызга күчөтүп баасын ун майдын, күнөөгө батпа тизеден. Кытайды жеңген кыргызга Кытайдан чыккан вирусту буйруса жеңерине ишенем.